Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун алдындагы илимий консультациялык кеңештин мүчөлөрү менен жолугушту. Кеңештин жыйынын ачуудан мурда Жогорку соттун төрагасы Баткен окуясына байланыштуу 1 минуталык аза күтүү жарыялады. Өзүңүздөр жакшы кабарыңыздар бар, көрдүңүздөр, угуп атасыздар. Кече жакында биздин кыргыз элибизде, жерибизде өтө чоң кайгылуу окуя болуп кетти. Бардыгыбыз тең өтө кайгыруу менен кабатыр болуп жатабыз. Арасында көптөгөн жоокерлерибиз, атуулдарыбыз жөнөкөй. Ошо Баткендин жашоочулары, жаш балдар, кыздар каза болуп калышты. Мен сиздерден өтүнөм 1 минутага эскерип коелу. Андан соң өз сөзүндө Замирбек Базарбеков Жогорку соттун алдындагы илимий консультациялык кеңеш соттук тажрыйба боюнча сунуштамаларды иштеп чыгуу боюнча бир катар иштерди жүргүзүп жатат. Бирок алар бүгүнкү күндүн талабына жооп бербей жаткандыгын айтты. Мага берилген маалыматтар боюнча бүгүнкү күндө илимий консультациялык кеңештин 49 мүчөсү бар. Алар өз ишмердүүлүгүнүн негизинде 3 багытта, бул сиздерге белгилүү да. Жазык укук, жарандык экономикалык укук жана административдик укук маселелери боюнча иш жүргүзүшөт. Бирок соттук тажрыйбаны жалпылаштыруунун жыйынтыктарын ошондой эле Жогорку соттун пленумунун токтомдорунун долбоорлорунун алдын ала илимий консультациялык кеңештин жыйналыштарында талкуулоого кеңештин мүчөлөрүнүн 3/1 бөлүгү гана активдүү катышат экен. Илимий консультациялык кеңештин курамында 3 же болбосо 5 жылдан ашык убакыттан бери мүчө болгон республикабыздын жогорку окуу жайларынын профессорлору, тажрыйбалуу окутуучулары, жергиликтүү соттун судьялары бар. Жогорку соттун да судьялары бар. Бирок алардын ичинде кеңештеги иштеген мезгил ичинде сот тажрыйбасын тигил же бул багытта өркүндөтүү боюнча бир дагы сунуш келтирбегендери жок эмес. Бул негизи түпкүлүгүндө туура эмес деп ойлойм. Мындан тышкары Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков формалдуу түрдө эле илимий консультациялык кеңешке мүчө болбошу керек. Анткени кеңештин ар бир мүчөсүнүн ишмердүүлүгү Жогорку соттун пленумунун иши канчалык жемиштүү болоорун аныктай тургандыгын айтты. Республиканын судьялар корпусу өздөрүнүн укук колдонуудагы маселелери боюнча суроолоруна канчалык тез жана толук жооп алса, ошончолук деңгээлде материалдык жана процессуалдык укуктун нормаларын колдонуунун бирдиктүү тажрыйбасы иштелип чыгаарына өбөлгө түзөт. Аталган кеңештин жыйынында анын мүчөлөрү мурастык укук мамилелеринен келип чыккан талаш тартыштарды кароого байланышкан жарандык иштер боюнча соттук практика жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун пленумунун токтомунун долбоорун талкуулашты. Консультативный совет при Верховном суде является совещательным органом. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын Конституциясына, Кыргыз Республикасынын Жогорку соту жана жергиликтүү соттор жөнүндө, Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына жана Жогорку соттун регламентинин талаптарына ылайык сот тажрыйбасын жалпылоонун натыйжалары боюнча аларга укук ченемдерди колдонуу боюнча түшүндүрмөлөрдү берүүдө, бирдик соттук тажрыйбаны калыптандырууда Жогорку соттун пленумунун ээлеген орду орчундуу. Ошондуктан пленум укук колдонуу тажрыйбасынын маселелери боюнча токтомдорду кабыл алууда Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун алдындагы илимий консультациялык кеңештин далилдүү сунуштарына таянууга тийиш.